Кыргыздын кереметин жараткан автордун экөө болсо бирөө ушул. Менин бир гана арманым ушунун окуу жайы болуп, окуучулары калса, жакшы болот эле да. Балдар өзүн дагы ушу кичине арманда кетти, анткени акыркы жылдары тартпай калды. Эми ал жөнүндө көп сөз болот го. «Ак кемеси», «Карашын» ушул дейре Казакстанда биздин эң мыкты кино ушу деп айтышат экен. Интеллекти аябай бийик, акылдуу, ойчул, мыслитель, кыргыздын бир асмандагы жылдызы эле да. Эми бүгүн ушу суук да болуп турат, эшик ушунчалык жүрөктөр титиреп турат да. Ушундай күндө кетип атты. Эмне деп айтайын мен? Менин тилегеним, эми бул болоттой чоң талант жыл сайын жаралбайт, балдар. Кылымда бир келет. Иши кылып, арты жакшылык болсун. Кыргызда дагы Чыңгыз агабыздай, Болоттой, Төлөмүштөй мыкты таланттар жаралсын. Кыргыздын керемети киносу дагы бийик деңгээлге чыгып, дагы жаралсын. Эл журт искусствосу менен мактанчубуз. Эми ошо искусствого көз салып, биздин жогорку жетекчилер дагы ошо таланттарды сактап, баалай жүрсүн. Арты жакшылык болсун, арбагында элин, жерин, журтун колгосун. Өзү суранган экен ушу: «Мен өлгөндө Манас айттырып койгула», — деп. Манас айтылып атат, колубуздун күчү узатып атат. Жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун Манастын, балдар.